жаштар борборунан келдик. Бүгүнкү сиздин кичине чарбалык иштер боюнча жардам берген. Кайрат Эрмекбаев жана ал баштаган ондогон ыктыярчылар. Алар биргеликте шаардагы Улуу Ата мекендик согуштун ардагери Каримжан Газиевдин үй жумуштарына жардам берүү максатында келишти. Мен иш кыла алмасым. Чынын айтсам, мен бул иштерди өзүм кыла алмак эмесмин. Уулум жок, неберелерим кичинекей. Ал кыла албайт. Акчага жасатайын десем 3-4 миң сом кетет. Пенсионер болсом. Анам бул балдар кыздарга ыраазымын, чоң жардам көрсөтүштү. Балдар дарак кыйып кесишсе, кыздар аралаганга жардам берип жатышты. Ата-бабаларыбыз бизге кандай десем биз үчүн күрөшүп, биздин келечегибиз үчүн күрөшүп, бизге эгемендүүлүктү алып беришти. Биз дагы буларга ошол жакшылыктарын кайтаруу дегендей ушуга окшоп түшүндүрсөм болот. Улуу Ата мекендик согуштун ардагери 90 жаштан ашкан Каримжан Газиев үйүндө жалгыз жашагандыктан көп жылдан бери короосундагы дарагын кесе албай убара тартып келген. Мындай маанилүүлүк болсо абдан көп өткөзөбүз. Кайрат Эрмекбаев Ош жаштар борборунун активдүү ыктыярчысы. Биз ошо көбүнчө ошо балдар үйүнө барабыз, карылар эмелерине мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга да барабыз. Биз мындай иш чараларды көп өткөрөбүз. Мына жерде досторум да бар, алардын баары эме болуп келишкен, өз ыктыяры менен өздөрү келип мындай адамдарга жардам берип десем жакшы соо иш кылышып келгенбиз да. Ыктыярчы деген ким? Анын жашоодогу орду деген суроолордун жообун Кайрат тартып жаткан сүрөтүндө көргөзгөнгө аракет жасоодо. Волонтер деген сөздүн ыктыярчы деген сөздүн маанисин түшүнбөй кетет да. Ошону мен болсо азыр сүрөт аркылуу керек адамдарга жеткизейин деп жатам. Анткени волонтер көнчөсү ойлоп коюшу мүмкүн, бул болсо бир гана жардам бергенди билген киши ал иштекени үйрөтө албайт деп. Менин оюмда бул волонтер ыктыярчы бул болсо бир жагынан досуң, бир жагынан болсо сыр бөлүшө турган адамың, экинчи тарабында мугалимин, анан кийин келечектеги сага ордун бошотуп бере турган адам да. Анткени биз көз ойлоп калышыбыз мүмкүн, бир эле адам волонтер болуп ал өмүр бою ошол ойдон эме болуп кетет деп. Негизинен андай эмес, анткени волонтерлордун баары болсо өздөрү ар бири өзгөчө таланттуу. 18 жаштагы Кайрат Эрмекбаев Ош курулуш коллежинин 2-чи курсунун студенти. Ал сүрөт тартуудан сырткары 2 жылдан бери Ош жаштар борборунун демилгелүү ыктыярчысы. Мындай жерде бул болсо тоо көргөзүлүп турат, бул болсо тоодо ступенька, бул болсо эмне десем мурдагы адамдар уже волонтерлук боюнча ушундай жетишкендиктерге жетишкен. Жана биз болсо ошо ступенька менен секин чыгып жетишебиз. Бул жерде биздин болсо мүмкүнчүлүгү чектелген балдар дагы волонтер боло алат, алар да старший волонтер боло алат, алар дагы бир тарабынан бизге салым кошуп жардам берет. Биздин каарман Кайрат түштөн кийинки убактысын дал ушул волонтердук клубта өткөзөт. Мында ал компьютердик, чет тили, орус тили, бизнес пландаштыруу боюнча сабактардын акысыз кызматтарынан пайдаланат. Борбордогу күн сайын өткөрүлүүчү ар кандай темадагы семинарларды калтырбай катышып келет. Кайрат менен кошо көптөгөн нерселерди өткөзө алдык. Ал өтө жакшы сүрөтчү деп айтсам дагы болот. Бул жердеги болуп жаткан жакшы сүрөттөрдү же жакшы бир немелерге дагы бул организатор мындай мероприятияларга жакшы активдүү катыша алат да. Анткени бунун өтө мындай көркөмдүк жагы жакшы да. Андан кийин бул сүрөттү жакшы тарткандыктан көбүнчө буга биз сүрөт тарттырабыз. Андан кийин бул жерде жүргөндө биз менен как бир туугандай болуп калды. Кайрат менен бирге шаардын ар кайсы окуу жайларынан, мектептеринен чогулган ондогон жаштар биригип, ар кандай багыттагы коомдук, маданий иш чараларды уюштурушат. Жаш жарандарды өнүктүрүү деген проект болуп, UNICEF коомдук уюмунан, ошол коомдук уюмдун алкагында ачылган. Биздин жаштар борборуну UNICEF коомдук уюму жана бул Оштогу жергиликтүү миграция каржылайт. Ушул эки уюмдун каржылоосунун себебинен азыркы мына жаштар борборлору ачылып отурат. Биз негизи иштеген кезибиз негизинен 2011 жылдан башталып иштеп жатабыз азыркы кезге чейин. Азыркы жаштар борборлорунда айтсак, бизде волонтерство, ыктыярчы, мисалы үчүн outreach группалар бар. Алар өздөрүнчө иш алып барат. Мисалы үчүн outreach группа деп айтсак, булар өздөрүнчө бир азыр Ош шаарындагы болуп аткан проблема, көйгөйлөрдү, мисалы үчүн мектепте рекетизм барбы же жокпу, ошол боюнча мисалы үчүн изилдөөлөр жүргүзүп карашат.
Биздин каарман Кайрат болсо, мындай акцияларын мындан ары да уланта берерин айтат. Ал эми келечекте Кыргызстанда эле эмес, Азиядагы эң алдыңкы архитекторлордун катарын толуктайм деген максатты койгон. Мындай сертификат алам деп күтөдүн негизинен. Сиздерде да биздин программага кандайдыр сунуш пикирлериңиздер болсо, Ош шаары Нурматов 3, 4-кабат тарегине же болбосо байланыш телефон 201-76 кайрылсаңыздар болот. Демилге четте калбай, биз менен бол.